Президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Матраимовдун Оштогу үйүнө мөөр басылды. Бишкекте аялдамадан сыналгы уурдалды. Президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Анда кирешени легалдаштыруу жөнүндө мыйзам кабыл алынганын жана ал 1 июлга чейин күчүндө болору айтылган. Мындан ары ички инвесторлор менен чет өлкөдөн келген инвесторлор үчүн бейиштүү шарттарды түзүп бергенге мамлекеттин баардык күчүн жумшай турганын айткан. Урматтуу кыргызстандыктар, былтыр кирешени легалдаштыруу жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Бул мыйзамды өлкөбүздүн бай жарандары капиталдарын чет өлкөлөрдө кармабастан өз өлкөбүзгө алып келишсин, накталай акчаларын чет өлкөлөрдүн банктарында катып жатпастан бул жака которуп өзүбүздүн банктарга салсын, өзүбүздүн экономикабыздын пайдасына иштесин деген максатта кабыл алганбыз. Мыйзам 1 июлга чейин күчүндө болот, андан кийин күчүн жоготот. Урматтуу мекендештер, эми иштин чоо жайына өтөйүн. Буга чейин баарыбыз эле карапайым калктан башка орто бизнесмендерден тарта жогоркулардын баары мүлктөрүбүздү башка бирөөлөрдүн аттарына каттатып келгенибиз жашыруун эмес. Мындан сырткары эң бай деген жарандарыбыз бүгүнкү күнгө чейин миллиардтарын чет өлкөлөрдөгү банктарда кармап жатышат. Мындай байлар бизде көп. Эмне үчүн чет өлкөлөрдө катып жатышат деген суроого жооп жөнөкөй эле. Буга чейин мынча акчаны кайдан кантип таптың, канча салык төлөдүң деген суроо туулуп маселе жаралат эле. Эми мына ушул мыйзам менен андай маселе жаралбагандай кылып легалдаштыруу мүмкүнчүлүгүн түзүп берип жатабыз. Бул мүмкүнчүлүк 1 июлга чейин гана иштейт. Андан кийин иштебейт. Ошондуктан кечикпей легалдаштырып, үлгүрүп калыңыздар. Эми өзүмдүн мүлктөрүмө токтолоюн. Мен 2005 жылы жогорку кеңешке эл өкүлү болуп бизнес чөйрөсүнөн келгем. Бул сүрөттө турган имаратты Бишкек шаары Ибраимов көчөсү 96 дарегинде жайгашкан 2005 жылы жаңыдан куруп баштап 2010 жылы бүткөнбүз. Апрель инкылабынан кийин Атажурт партиясынын штабы катары колдонгонбуз. Кийин биз оппозиция болгонубузга байланыштуу куугунтукталып 2020 жылга чейин бул имарат толук кандуу иштебей турду. Бирок ошентсе да жер жана имарат үчүн салыктарын өз убагында төлөп келдик. 2020 жылы президенттик штаб катары колдондум. Андан бери толук кандуу иштей баштады. Албетте жогоруда айткандай менин имаратым да мурда башка бирөөгө катталган эле. Эми легалдаштыруу мыйзамынын негизинде өзүмө каттаттым. Мен өзүм башкаларга үлгү көрсөтөйүн деп биринчилерден болуп легалдаштырдым. Кыскасын айтканда баардык мүлктөрүмдүн баасы 20 миллион доллардын тегерегинде болот экен. Легалдаштыруу үчүн мамлекетке 1 миллион сом төлөп бердим. Мыйзамдын талабы ушундай. Чет өлкөдө каткан акчаларым жок. Болсо аларды да алып келип өзүбүздүн банктарга салып коймокмун. Эми биздин бай жарандарыбызга кайрыламын. Ушул мыйзамды пайдаланып өз мүлктөрүңөрдү өзүңөргө каттап легалдаштыргыла жана чет өлкөлөрдөгү банктарда катып жаткан акча каражаттарыңардын баарын биздин банктарга которгула. Бул мыйзамдын негизинде мамлекет силердин капиталыңардын коопсуздугуна 100% толук кепилдик берет. Акча каражаттарыңар өз өлкөбүздүн кызыкчылыгы үчүн иштесин. Мамлекетке тийген пайдасы ошол. Башка максат жок, сурак болбойт. Мындан ары ички инвесторлор менен чет өлкөдөн келген инвесторлор үчүн бейиштүү шарттарды түзүп бергенге мамлекеттин баардык күчүн жумшайбыз. Мындан ары Кыргызстанда криминалдык топ деген түшүнүк болбойт. Бул маалымат Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети менен Ички иштер Министрлигинен биргелешкен билдирүүсүндө айтылды. Кимде ким криминалдык топтор менен коюн колтук алышып, бирге бизнес кылып, бизнеси менен бөлүшүп же ай сайын отметка кыла турган болсо, анда мыйзам чегинде жооп берет. Эгер кокус эле бизнесмендерден, ресторан ээлеринен, завод фабрикалардын кожоюндарынан криминалдар дайын сурап келе турган болсо, анда дароо Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетине же Ички иштер Министрлигине кайрылгыла. Тамырынан жок кылабыз деп жазылат билдирүүдө. Атбашы районунун Аксай аймагындагы аңчылык база жери, имараттары, короо жайы менен кошо мамлекеттин карамагына өттү. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети билдирди. Борбордук Азия аңчылык клубу деп аталган бул база маркум Кримтөбөл Камчы Көлбаевтин адамдарына таандык болгон. Алар Кримтөбөлдүн кийлигишүүсү менен аңчылык жайды төмөндөтүлгөн баада ээлеп алышкан. Аңчылык база мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттигине өткөнү, учурда кылмышка катышы бар адамдар сурак берип жатканы айтылды.
Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөөчүсү, бажы кызматынын мурдагы төрагасынын орун басары Райымбек Матраимовдун Оштогу үйүнө мөөр басып кетти. Буга чейин УКМК Матраимов мамлекетке жалпы баасы 34 миллион 810 миң 500 долларды түзгөн кыймылсыз мүлкүн өткөрүп бергенин маалымдаган. Матраимовго издөө жарыяланган. Учурда ал кайерде экени белгисиз. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын бөлүм башчысы Америка Кошмо Штаттарынын жаранынан акча талап кылууга шектелип кармалды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети билдирди. 2023 жылдын декабрь айында АКШ жараны облустук милициянын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысына арыз жазган. Анда аны кыргыз жараны зордуктоого айыптап, коркутуп жатканы айтылган. Милициянын бөлүм башчысы чара көрүүнүн ордуна аны менен келишип алып, АКШ жаранын коркутуп 2 миллион сом талап кылган. Чындыкты аныктоо үчүн чет элдик жаран Ош облустук ички башкармалыгынын жетекчисине кайрылган. Кайрылуунун негизинде милициянын ички иликтөө кызматы УКМКнын кызматкерлери менен биргеликте атайын операция уюштурган. Шектүүлөрдү кылмыш үстүнөн кармоо учурунда бөлүм башчы унаасын айдап качып кетүүгө үлгүргөн. Көрүлгөн чаралардын натыйжасында кече 13 февралда кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Сайытбек Зулпуев жогорку кеңешке депутат болуп келди. Ал Абдувахап Боронбаевдин ордуна Атажурт Кыргызстан партиясынын тизмеси боюнча депутаттыкка аттанды. Боронбаев буга чейин мандатын тапшыруу боюнча БШКга өзү арыз берген. Зулпуев 1968 жылы 11 июнда Ош облусунун Нокат районундагы Көкжар айылында төрөлгөн. Жогорку билимдүү Москвадагы Плеханов атындагы Россиянын экономикалык академиясын аяктаган. Кече Борбор калабыздагы Иса Акынбаев менен Чыңгыз Айтматов көчөсүнүн кесилишиндеги жаңы салынган аялдаманын ичинен телевизорду уурдап кетишкен. Бул тууралуу шаар тургуну өзүнүн социалдык баракчасына жарыялаган. Здесь вот штуку раскрутили. Телевизор украли. Получается, его сорвали. Теперь получается телевизор. Здесь вот сломано. Кечээ күнү түшчөндөрдө ошондой бир факт катталды. Бул көңүл кетерлик фактылардын бири десек болот. Ушул Акынбаев жана Чыңгыз Айтматов проспектилеринин кесилишиндеги аялдамада жарандар үчүн орноштурулган бул аялдаманын ичинде жылуу болсун деп кондиционер, телевизор коюлган жерден аялдамадан ошол телевизор уурдалды. Жашынакай эле илинип турган муниципалдык мүлктү талкалап эле жулуп кетишкен. Учурда азыр бул факты боюнча укук коргоо органдары иш алып барууда. Биз мэрия катары жарандардан суранат элек. Бул мүлк атайын шаардыктардын ыңгайлуулугу үчүн коюлган жана ошол шарттарды түзүлгөн ыңгайлуу шарттарды түзүүгө аракеттердин бири болчу. Эгерде биз коомчулук өзүбүз ошол шарттарда бизге мэрия түзүп берген шарттарды аткарбасак анда бүгүнкү кезде биздин өнүгүүбүзгө дагы күмөн бар да. Пилоттук негизде Бишкекте салынган мындай жаңы аялдамалардын жалпы саны 8, алар салынган ар бирине орто эсеп менен 20 миң доллар кеткен. Кала тургундарынын ыңгайы үчүн кышында жылытуу ысыкта кондиционер системасы менен камсыздалган. Аялдамада телевизордун уурдалышы биринчи ушундай факт. Моркинде кыргыз элиме ушундай комфорт остановка түзүп берип атса, ачкыла деп өздөрү суранып атса туура эмес го дейм. Мен мисалы туура эмес эле көз карашта карап атам. Анткени коюп койгон телевизорду жулуп кетип атса, аны дагы жулуп кеткен аскерлиген бүт талкалап алып кеткен турбайбы? Же биякка выгода жок, же өзүнө выгода жок экен да. Туура эмес го бул нерсе? Көп бир жапайылык да. Эми өзү да ойлоп көрсө болот. Мисалы үчүн үйүндөгү телевизорду бир урдап кетсе кандай болот? Бул мамлекеттик элдики да. Ошондуктан ушундай эмнеге үйрөнүшүбүз керек. Маданиятка тетиринче мамлекеттик мүлктөргө аяр мамлекканга тууран мамлекканга аракет кылышыбыз керек. Кыскасы өнүгүшүбүз керек, өсүшүбүз керек. Акчасы жоктор уурдайт да. Акчасы. Анткени себеби баары кымбаттап кетти азыр. Анан кымбаттагандан кийин акчасы жокторго ошондой момент болуп калса уурдаган аракеттерип сатып ийет да аны үйүнө коюп алмак телевизорду койбойт да. Турмуштун кыйынчылыгынан болуп атат жетишпегендиги. Зарплаттары аз ансүнө. Анан кийин иш да жок болуп атпайбы жаштарга. Жаштар эле урдайт муну мисалы бизге окшогон кары кишилер урдубайт да. Биз эптеп пенсиябызды алып автобуска түшкөнүбүзгө сүйүнүп атат. Автобустун баасы дагы кымбаттап кетти. Маршрутка 20 сом. Шаарга бир эки айланып эки жолу пересадка жасасак 100 сом чыгып кетет.
Жүрсөң го отасаң жакшы да. Үйдө балага карага, неберелерге. Ан совесинде да ким урдаса да. Кадай эрмес. Көбөлөрүн мисе кызматкерлер чыгышек, кашек да. А мисе кызматкер көп деле чыкпайт бая. Жаппайыл да элдер, келе солор да. Кечирип койгула жаман сөздөрүн айтканыма. Тарпалой соролмук, так неожиданно прям. Не одобряю, конечно. Делыш керек, кармаш керек, камера койуш керек, соттош керек, камаш керек. Элде культурага үйрөнүш керек. Ушунда акырындан-акырындан көнөбүз. Бишкек мэриясы шаардагы аялдамалар бир өңчөй болорун билдирет. Аларда коомдук транспорт каттамдары көрсөтүлгөн стендтер дагы болот. Мындан тышкары унаа күтүүчүлөр үчүн Wi-Fi тармагына туташып интернетке кошулуу мүмкүнчүлүгү да болот. Айчолпон Мукашева, Үсөн Камчыбек уулу, 7-чи канал. Ош Разаков унаа жолунун эжегинде мыйзамсыз курулуштар аныкталды. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги билдирди. Кадамжай районунда жайгашкан үч коргон айыл аймагы аркылуу өткөн Ош Разаков унаа жолунун коргоо аймагына чыгып, курулган 89 мыйзамсыз курулуш объект аныкталган. Буга чейин шаар куруу жана архитектура боюнча башкармалыгы жана айыл өкмөт кызматкерлери тарабынан курулуш объектилердин ээлерине тиешелүү эскертүүлөр берилген. Бүгүнкү күндө 15ге жакын мыйзамсыз курулуштар жарандардын өз эсебинен бузулуп, жер тилкелери кайрадан калыбына келүүдө. Буга окшогон иш аракеттер шаар куруу жана архитектура боюнча башкармалыгы тарабынан райондун башка аймактарында да уланууда. Кыргызстанда быйыл 50 000 гектар кунарсыз жерге жаңы жайыт үрөндөрүн себүү пландалууда. Бул тууралуу маалымат жыйынында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев билдирди. Анын айтымына караганда, үрөн сатып алуу үчүн 60 миллион сомго тендер жарыяланды. Министрлик тарабынан 2023 жылы дээрлик 100 тонна үрөн сатып алынган. Алар 10 000 гектар жайытка себилген. Ошондой эле Төрөбаев айыл чарбасын каржылоо долбоору кийинки жылдан тарта жабылаарын айтты. 2025 жылдан тарта жеңилдетилген насыялар жалаң гана кооперативтерге берилет. Аларга кулаш жайуу үчүн министрлик тарабынан ар тараптуу колдоо көрсөтүлөт, деди Төрөбаев. Сузак районуна караштуу Багыш айыл өкмөтүндө атайын мына ушундай кыз келиндер үчүн ден соолукту чыңдоочу борбор ачылган. Учурда мында 3 тайпага бөлүнүп, 100дөн ашуун айымдар ден соолугун чыңдоду. Анан бул жердин өзгөчөлүгү, бул жакта көбүнчө жашы чоң апалар машыгат. Мен биринчи жолу келип атам, бул ден соолукту чыңдоочу борборуна. Мага жакты, ден соолугу үчүн жакшы экен. Жашым айтайын, айтсам эле баары эмне болуп атышат, 80ге чыгайын деп калдым кызым. Менин атым Мамырова өптөм. Мен бул айылдан эмесмин, башка айылдан келем. Бул жерге ачканына биз абдан сүйүнүп, мына көпчүлүк болуп келип атабыз. Биринчи ачылгандан бери келип, ошондон бери келип катышып атабыз. Каргандан кийин балам бутуң ооруйткен, белиң ооруйткен, ошол ооруган жерлерибиз кичине жакшы. Мына келип мынандай велосипедди минип атабыз, тоон ойноп атабыз. Анан мен ушинтип келип, ушинтип неме кылсак, бизге мындай комментарий жазгандардыкын окуп алып уялтар атам азыр эми. Эмне карыганда отурбайбы, небире багып деп дагы айтып атышат. Эми небирени бактык, баланы бактык. Азыр менде чебере бар балам. Ошо чеберем багып, немеге жөнөтүп коем мектепке, анан өзүмдүн мага дагы жан керек экен да эми карыгандан кийин өзүмдүн ден соолугум үчүн. Фитнес клубту ачкан Анаркүл Машаевага рахмат. Ушинтип аялдардын баарын топтоп ушундай физиоратка кылдырып, канча эме кетип атат. Мисалы үчүн муну атайын үйдө жасай албайсың. Ушерге келип анын кызыгып жасап атабыз. Мен Жусубалиева Жумагүл, Октябрь балдардын билимин өркүндөтүү борборунда мугалим болуп иштейм.
Biz grupa tüzgönbüz. Uşul grupa saat 4'ten deyin gelip, uşul yerde maşıqabız. Köptögön oorular jok bolat eken, putu kolu oorugandar, anan ayrıkça em ayaldarda içinde may köbürök bolat, oşol maylarga dagı aябай таасири тиет экен. Gelgende 84 kilolar, azır 80 kilo çıkıp kaldı. 4 kilo çıkıp kaldı. Anan oşuğa koy bara vereyim ki dep gelip atam. Bulcak'a gelgen ayımdar algaç jeñil gönügülördü jasagan soñ mına ушундай спорттук шаймандар менен да машыгышат. Биз дагы машыгып көрөлү. Эми бул мындайча айтканда бир жөнөкөй эле кичинекей нерсе эле да өзү. Мен өзү ушул пенсияга чыккандан баштап эле мына мурунда айткамын. Bak örgü emgek örgüsüne çıkkandan kiyin pensiyaga çıkkandan kiyin köp mындай бир коомго керексиз болгондой айрыкча аялдар байкуштар карап отурсамчы мен алардын катарына кирбейм мен небире чебире эч кимсин бакпадым бирок ушул булар балдарын чоңойтуп аны бутуна тургузгуча уже 60 болуп калышты анан кийин булардын чебиреси пайда болду эми ким эле каалабасын балдары деле эмелери деле карап тур деп булар үйдө отуруп анан көңүлдөрү чөгүп эми булар өз үчүн да жашаш керек деген ой болду да мен өзү аялдар комитетинин төрайымымын ушул эмеде анан жөн эле демилге аялдар комитети 9 айыл бар демилге бергенбиз себеби азыр базарда барайсам деле эже токтоңузчу каерде кандай бизге айтыңызчы биз ачалы дейт да эмне дешим билбей калдым бир жагынан сыймыктансам экинчи жагынан өзүмө кичине ыңгайсыз сездим да ушу кичинекей нерсе ушинтип эми вау болуп кеткенинечи мен ойлогон эмесмин анан эми бир жагынан бул аябай жакшы экен таптакыр баасы жок дешке болбойт бирок 70'ден өткөндөргө бекер 65'ден жогоркулардан 200 сом бул бир айына ал эми ошол берки баягы орто жаш 65'ке чейинкилер булар 500 сом төлөйт бир айына анан баягы аябай мен ушу эметем жалал абадка бара албай атам мен ушуну өзүмө программа кылып алып күндө келем дегендерге 1000 сом дедик да буларды ошол мына обурушка 10 күндө канча айлантты вес канча таштады анан мыналарда эмнеси кандай болду кирди канча көтөрдү топту канчалык үйрөндү ошолор менен бир мелдеш сыяктуу кылсак деп ойлоп атам да бул эми биздин алдыга койгон максат Аксуу районундагы Маман айылында чакан завод айыл четинен орун алды. Маман айылында дары чөптөрдүн бир нече түрү, анын ичинен мышык тамыр түшүнүктүү айтсак валерианка көбөйтүлүп, болжол менен 100 гектар жерди айдылат. Суроо талап жогору, баасы дагы жакшы, бирок аны казып сатууга даярдоо өтө чоң мээнетти талап кылчу. Эми бул түйшүктүн баары артта калды. Жаңы завод иштөөгө азыр толук даяр. Биз ушул Маман айылына Маман органик айыл чарба коммерциялык кооператив түзүлүп, бир 60'тан ашуун биз мүчөбүз бар. Ошолор менен биргеликте ушу долбоорго жазып, долбоор колдоо алып, былтыр 2023 жылы июнь айында курулуп баштап, 2023 жылы декабрь айында курулуп бүттү. Азыркы учурда биз иштөөгө, толук кандуу иштөөгө даяр деп айтсак жаңылышпайбыз. Бир эле түр дарды чөптөрдү кургатпайт. Бул көп түрдүү функциялуу деп айтсак болот. Основном ушу биздин айылыбызда мышык тамыры деп коет жана валерианка. Ошону основном жууп, анан кургата турган цех болуп эсептелет. Андан сырткары календула, андан сырткары жана башка дары-дармек чөптөрдү да кургатууга мүмкүнчүлүгү чоң мунун. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой жана биз бул дары-дармек чөптү кургатууда дыйкандарыбыз күнгө жайып кургатып келген. Бул күнгө жайганда, сыртка жайганда өзүнүн сапатын жоготуп келген да, жоготуп келген. Бул курулган цехке орнотулган оборудование кургайт турган болсо, бул эч кандай күн тийбестен жана жогоруда айткан эл аралык стандартка жооп бере турган өзүнүн талабына ылайык кургап чыгууга чоң мүмкүнчүлүк болуп келет.
Бул долбоор биздин Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Түштүк Корея өкмөтүнүн ортосунда түзүлгөн меморандумдун негизинде келип отурат. Ошо долбоорго биз катышып, анан талаптарын туура аткарып, ушундай сиздер өзүңүздөр көрүп тургандай жакшынакай иштер аткарылып келүүдө. Долбоор алкагында айылдагы 10 жакын адам жумуш орду менен дагы камсыз болот. Эдил Мелисбек, 7-нчи канал, Ысык Көл облусу. Кыргыз Гидромет борбору аба ырайы кескин өзгөрүп, 3 күн катуу суук болорун кабарлады. Эртең 16 февральда күндүз жана 17 февральда түнкүсүн көпчүлүк аймактарда. Ушул эле күнү күндүз Ош, Жалал Абад, Баткен, Нарын, Ысык Көл облустарынын бардык аймагында, Чүй, Талас облустарынын айрым жерлеринде кар жаайт. Бүгүн 15 февральда Жалал Абад шаарында советтик аскерлерден ооган жергесинен чыгарылганынын 35 жылдыгы белгиленди. Жеңиш эс алуу багында өткөн иш-чарага Жалал Абад шаарынын мэри Эрнисбек Ормоков, шаардык кеңештин төрагасы Нуртелек Орозбаев, мекеме ишканалардын жетекчилери, ооган согушунун ардагерлери жана каза болгондордун жакындары катышты. Эскерүү иш-чарасында каза болгон аскерлерге арналган эстеликке гүл коюлуп, курман болгондорго Куран окулду. Ооган согушуна 620 000 советтик аскер катышкан болсо, алардын ичинен 105 жоокер Жалал Абад шаарынан барган. Алардын арасынан 17 жоокер курман болгон. Учурда калада 70'ten ашык ооган согушунун катышуучусу бар. Аларга мамлекет жана жергиликтүү бийлик тарабынан ар тараптуу колдоо көрсөтүлүп келет. Ардактуу ардагерлерибиз, аталар, апалар, ооган согушунда 6620 000 советтик аскер катышкан болсо, алардын ичинен 105 жоокер Жалал Абад шаарынан баргандар. Тилекке каршы алардын 19 курман болуп, учурда шаарыбызда 77 ооган согушунун катышуусу калды. Аларды жергиликтүү бийлик ар дайым көңүл сыртында калтырбай, ар тараптуу жардам берип келүүдө. Буйруса мындан ары да унутта калтырбай, сиздердин эрдигиңиздерди даңазалап, ар тараптуу жардам берүүнү улантабыз. Канчалаган балдарыбыз ооган жергесине бөтөн эл болсо дагы ошол мезгилдин талабы менен барып өзлөрүнүн баатырлык жөндөмүн көрсөтүп, жанын берип мамлекеттик сыйлыктарга татыган балдарыбыз отурат ушул жерде. 35 жылына толуп калды биздин ошо ооган жергесинен чыгарылгандан. Жалпы коомчулукта ооган жоокерлери, жоокер интернатисттер бардык тармактарга катышып өзлөрүнүн салымын кошуп келе жатышат. Мен ойлойм, мындан ары дагы биздин ардагерлер жаштарды тарбиялоого чоң салым кошушат деп.